Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, кайрымдуу ага эжелер, достор! Бизде муктаждарды колдоо долбоору алкагында Кара Суу районунун Жоош айыл өкмөтүндө курулуп жаткан 14-үйүбүз бүгүн масштабтуу түрдө бүт иши жүрүп атат. Бул жигиттерибиз бул алдын түзүп аткан болсо, биздин иштеги эмгек жамаат монтип үйдүн кара чакычын шыбап жатат. Биздин дагы ушул эжекебиз жаңы жылга жаркыраган үйгө кирсин деген максатта. Ошонун ичинде азыр үйүбүздө дагы азыр электр монтаждары болуп атат. Ушул чоң бөлмө, могу жагы ушинтип сулуулукка текшерилип атат. Бул жакта электр монтажын автомат коюла турган жер казылып атат. Керек ана тешик экен, мен не кылам силерге? Бул жакта монтип эки слой тартылып атат. Ошону дагы үй кооздугуна, сулуулугуна келет экен. Алла ыраазы болсун. Жамананы бар. Сизде барбы? Бул дагы бир бөлмөбүз. Буюрса бизде даярдыктар аябай катуу жүрүп атат. Албетте, бүт шарты менен. Азыр бул жака дагы ваннага уста келет, бул жагы тосулат. Бүгүн бүт усталарды баарын күтүп аткан учурубуз. Бул жакта баардык кошуналар бар. Бул жакта түшүп атат, бул жакта түшүп атат. Курай деп шофер. Ошол болосу бүттүбү? Бүткөнбү? Иштеп албайбы? Сен неме кызга? Машина. Мына тамакты жасап, бул жакта ушу сулуулар ишти кылып атат. Аш болсун, көч болсун. Аштан алыңыздар, аштан. Көчтөн эмес, аштан. Өтө катуу иштеп атат экенбиз. Бир 22 адам иштеп атат. Азыр буюрса бул жак ванна бүтүп атат. Бул жакта кыздар тамак аш. А? Саат жинап. Жетет го дейм. Команда мыналар. Бул коридордуку. Коридор. Машалла, необычный алдыңыздар го. Бул жак уктоочу бөлмөнүкү экен. Бул жак конок залдык экен, а, необычный экен, а? Болду, бул чоң экен. Мына жакта азыр душу тосулуп атат буюрса. Мына душка бүт керектүүлөр коюлду. Мына негизги жер азыр уланып атат. Автомат баардык келген жер. Мына үйдүн светтери жанды, басыңыз. Машалла. Башы сонун болуптур. Бириси беркин жандырабы? Бириси мына люстраны. Люстра лампочка келдик. А, болду, лампочка.